Салам достор. Бул биздин ашказан рубрикабыздын экинчи бөлүмү. Бул чыгарылышта биздин ашказаныбызга же болбосо организмибизге кайсы тамактар пайдасын тийгизүү менен терс таасирин берүүсү боюнча кеп калабыз. Банан бул дүйнө жүзү боюнча белгилүү мөмө жемиштердин катарына толуктайт. Анын айтып бүтпөс көптөгөн пайдалуу жактары бар. Бирок бананды өз өлчөмүнөн көп колдонгон учурда организмге бир канча залалын тийгизет. Мисалга айтып өтсөк, диабет жана тромбофлебит ооруларынын козгогучу жана күчөткүчү болуп саналат. Кандын илешкектүүлүгүнү күчөтөт жана коюулугуну жогорулатат. Киви бул өзүнүн өзгөчө даамы менен айырмаланып турган жемиш болуп эсептелинет. Кивиде бир канча ашказандын азык заттарыны синтезделүүсүнү тездетүүчү элементтер бар. Мындан тышкары дерматитке жана ошондой эле тиштин эмалдарына зыян келтирүүчү кислоталары дагы бар. Ошондуктан этияттап колдонууну жана ошондой эле жегенден соң тишти жууп коюуну сунуштайбыз. Кара буудай же болбосо гречка. Кара буудай медицинада, диета кармоодо, иммунитетти бекемдөөдө мыкты көрсөткүчкө ээ. Эгерде адамда ич катуу сыяктуу көйгөй болгон болсо, кара буудайды аз өлчөмдө колдонуу сунушталат. Алма бул даамдуу мөмө жемиш болуп эсептелинет. Кычкыл даамданган алмалар диета кармоодо жигердүү колдонулат. Анткени алардын курамында майды бат өлтүрүүчү элементтер көбүрөөк. Бирок кычкыл даамданган алмалар ушунусу менен эле зыян дагы болуп калышы ыктымал. Тиешелүү түрдө таттуу алмалар сунушталат. Картошка ордо алмашылгыс, бааланган жемиш. Бул жемиште калория, крахмал сыяктуу заттар толтурат. Бирок картошканы кууруган кезде андагы крахмал 2 эсе көбөйүп, йод сиңбей калат. Башкача айтканда, организмдеги йоддун жетишсиздигини пайда кылат. Мындан тышкары салмак кошот. Ошондуктан куурулган картошканы аз өлчөмдө колдонууну сунуштайбыз.